войне! Нет войне! Нет войне! Нет войне! Руки прочь от Украины! Руки прочь от Украины! Руки прочь от Украины! Руки прочь от Украины! Эми реалдуу бизди саясатчы биздин бийликти дагы түшүнүшүбүз керек. Аймагында ооруп алды азыр. Ошентсе дагы мынакке коомчулук чыгып атат. Бийлигибиз ооруп алда турган үчүн коомчулук чыгып, мына ушундай жаштар чыгып атат, элдер чыгып атат. Бул жакшы көрүнүш. Россиянын банктары жабылды. Бир эле Россиянын коммерциялык банктары эмес, улуттук банкын жаап ташташты азыр. Бул бизге түздөн түз таасир берет, биздин мигранттарга таасир берет, которулуп аткан акчага таасир берет. Бизди сомубузга таасир берет. Жакынкы күндөн бензин менен газдын баасы кымбаттайт. Жазгы талаа жумуштарында кыйынчылык пайда болот. Мына ушунун баардыгынан биз азыр абайлап экономикага каршы антикризистик программалар иштеп чыгышыбыз керек азыр. Тез аранын ичинде биздин өкмөт, биздин бийлик. Бул биз үчүн аябай кандай приоритеттүү азыр задача болуп эсептелет. Кыргызстан бул жагдайда өзүн кандай алыш керек, көрсөтүш керек, позициясы кандай болуш керек? Колубуздан келишинче согушка тартылбаганга, тарап болбогонго, аскерлерибизди, жарандарыбызды согушка аралаштырбаганга аракет кылып, бир аз алыс турганга аракет кылабыз. Кыргызстандын экономикасы, саясий абалы кандай болот да? Эми жакын арада биздин позициябыз анык билинет. Азыркы күнгө чейин анык билине элек. Өзүңөр байкадыңар, россиялык каналдар бир маалымат берди, Кыргызстан бизди толугу менен колдоду деп. Ал эми бизден кеткен расмий маалымат мындай токтоо бир позиция болду да. Ал эми жакын арада БУУнун ассамблеясы болот. БУУнун ассамблеясы болот, ошол жерде БУУнун мүчөлөрүн баары добуш бериш керек. Ошондо Кыргызстандын позициясы бүт дүйнө жүзүнө анык билинет. Мисалы Крым боюнча Кыргызстан каршыда болгон эмес, Обада дей эмес, карманганда. Эгер дагы эле ушундай позицияда тура турган болсо, анда биздин бийликке алкыш айтса болот. А бирок басым болуп атат азыр, анткени өзүңөр көрүп атасыңар, дүйнө жүзүнүн баары Россияга, Путинге каршы чыгып атат. Ушундай кырдаалда сөзсүз түрдө Путинге колдоо керек болот. Ошол себептен Кыргызстандын бийлигине азыр чоң басым болушу мүмкүн. Ошол басымдын негизинде Россияны колдоп ООНду добуш берип коюшу мүмкүн да. Эми ошондо чынын айтканда мына прогрессивдүү мирдин, прогрессивдүү дүйнөнүн баары согушка каршы чыгып атат. Аябай эле уят болуп калышыбыз мүмкүн. Эми азыр доллардын баасы кескин көтөрүлдү, рубль түштү да, бирок ошол эле учурда биздин жарандар Россияда иштеп эмгектенишет да, буга терс таасирин тийгизип калбайбы? Азыр Орусиянын экономикасы абдан эле алсыздай, абдан эле. Өзүңөр деле байкап атасыңар, мына азыр торгтор башталса, түштөн кийин торг башталат, доллар эме рубль кулайт. Рубль кулаганда эми өзүңөр деле байкап көрсөңөр, кирешеси эмне болот? Мигранттардын кирешеси. Анан кандай болбосун экономикасы чабалап калгандан кийин жумуш ордулары дагы азаят. Арга жок мигранттардын баары кайрадан Кыргызстанга келүүгө мажбур болот. Бул эми ачык эле турган нерсе, ачык эле турган нерсе. Аны эми ошо мигранттарга байлап биз ушул позицияда турушубуз керек деген. Эми бул баягы биз өзүбүздүн алсыздыгыбызды, өзүбүздүн баягы эч кандай позициясы жок өлкө экенибизди көрсөтүп коюп атабыз да. Антип тышкы саясатты мигранттарга азыркы учурда байлаган туура эмес. Россиядагы эмгек рыногу жабылса, дүйнө жүзү чоң, дүйнө жүзү чоң. Европа да ачылат, ал жерде айлыгы да чоң, адам укуктары да сакталат, Россиядагыдай басмырланышпайт да. Ушул нерсени биздин мигранттарга түшүндүрө албай атабыз да. Люди не понимают того, какую опасность несет агрессия для нас, для всех. Я вышла сюда, потому что я боюсь за своих детей, я боюсь за их будущее. Я боюсь за их будущее. Не нужно думать, что ядерная война будет только на территории Российской Федерации или Соединенных Штатов Америки. Ядерная война, она коснется нас всех, нас всех. И поэтому мы сегодня должны все как кулак схватиться и сказать нет той агрессии, которую осуществляет Путин в отношении Украины. Нет войны! Нет войны!
Завуштун Добрятпула! Завуштун Добрятпула! Завуштун Добрятпула! Завуштун Добрятпула! Бұл жарандардың пікірі, биліктің өзінің официалдық пікірі бар. Президенттің басма сөз қызматы айтты бардың нейтралды қарайды. Бұл адан соның пікір бұл. Мамлекет бұл официалды орган. Официалды олар өзінің көп пікірін айтады. Біз бұл жарандар. Жарандар арғанай позициясы. Бұл дүйнеде ошөлілі, Россияның өзінде өделі көріп атасынан 10 мың деген адамдар соғышқа қарсы шығып отады. Біз соғышқа қарсы шығып отауыз, бұның жамандығы жоқ. Бұның соғыштың артынан азыр қандайын экономикалық Қырғызстанға қиыншылықтар келі отады. Ошөлілі біздің мигранттарға, башқаларға соғыш болбош керек. У меня там мама, у моей жены там мама, у нас там родственники, друзья. И они уже 5 дней слышат выстрелы, они слышат взрывы постоянно. Огромное количество уже есть, в том числе мирных жителей, жертв. То есть даже взрослые мужчины не могут сдержаться, плачут. Я не знаю, как люди в России, особенно лидеры мнений, до сих пор молчат. Как можно бояться до сих пор? Надо перестать бояться. Уже это невозможно в 21 веке. Нужно всем делать, всем миром. То есть это не только уже вопрос войны. Украина не за себя воюет, она воюет за весь мир сегодня. Она стоит абсолютно за всех. И нужно абсолютно всем странам, всем людям, всем правительствам абсолютно на 100% поддерживать. Не должно быть никаких полумер. Должно быть четко и понятно сказано, что Путин агрессор, что его нужно убирать как угодно. Это не может продолжаться. Дальше только ядерная война. Надо это заканчивать. То есть Украина в любом случае победит. Вопрос, какой ценой. То есть каждый день цена возрастает. Чем быстрее это закончится, тем быстрее, тем меньше людей погибнет, тем больше людей спасется из всех стран, и из Украины, и из России. Путин берген мақсаты бар, бұл ескі Советтер Союзын, жетсарский Россияны қайра жарату, ошол мақсат менен уағында Кыргызстанды осы бажы берем дейін таможный союзға кіргізіп салған, уағында Украинанда таможный союзға кіргізейін де баракет қылған, бірақ Украина елі осы майдан қылып, Янукович деген уур президенті қолап чыгышкан, ошого жини келип уагында Путин Крымды тартып алган, Донбасста согуш ачкан, 8 жыл Донбасста согуш туп подогревать этип россиян жана ошо Донбасстын ар кайсы алкаш бекер посторуна курал жарак берип ошолор согушуп жаткан, бирок эч максатына жеткен жок. Путин эми болсо эми бүткүл Украин элине каршы согушту ачып өлтүрүп атат. Миң деген украиндиктер, миң деген эмес, миллиондогон украиндер согушуп атат. Азыр украиндер болсо талкалап атат россиялык аскерлерди. Үч күндүн ичинде эле 4,5 миң россиялык аскери болсо өлтүрүлдү. Канча жүздөгөн танктары, ондогон самолеттору, бүт баарын фамилия аттары, фотографияларын чыгарып атат. Бирок Россия болсо эч кандай жоготуу жок деп калптарын дагы эле урдуруп атышат. Калптар болсо күн сайын айтып атышат. Бир жума мурда болсо Путиндин телевидениясы, Кремль болсо калп айтып аткан, эч кандай согуш кылбайбыз деп. Көрдүк кандай согуш кылбаганын. Согуш баштап атканда эч кандай согуш жок, спецоперация дешти. Көрдүк кандай спецоперация. Эч кандай ракета, авиация колдонгон жокпуз дейт. Көрдүк кандай ракеталар менен атылып атат, кандай жайбаракат тургундар жөнөп кичкий балдар өлүп атат Украинада. Ошон үчүн биз каршы чыгып атабыз. Ошондой согуш болбосун. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава!